Былтыр ушул жака келдик, анда мен апам бар болчу. А бүгүн дамылардын баардыгы апа жөнүндө сүйлөп, бүгүн апалардын бир лекциясы болгонсуң да. Анан а бүгүн азыр чогулушта отурабыз, бирок апам жок азыр. Мен булар сүйлөп аткан учурда жашоомдун баардыгын көз астыман өткөздүм. Мен жаман уул болдум деп айта албайм. Апамы тырмагында алып берчү элем, базарга алып барып туфли алып берет болчумун, башка кылат элем. Бирок канчалык кылсаң дагы, өтүп кеткенден кийин баардыгын берип дагы, аны кайра кайтара албасың билип, күн сайын өкүнөм, күн сайын ыйлагым келет, ыйлайм кадимкидей. Айылга барганда апам менен сүйлөшүп отурат элем. Кызыксыз эле темалар: кошуна жөнүндө, Абсамат ака, Сайыр эже, Байыш ака, Чаян эже, анан Кубаныч ака, ошо кошуналардын балдары, кыздары бияка кетти, башка кетти. Апам үчүн кызыктуу тема, мен үчүн өтө кызыксыз, бирок апам менен ошолорду сүйлөшөт болчумун. Кээде 12-1ге чейин сүйлөшүп отуруп, анан уктайт болчумун. Атам таң кала берет: «Кантип ушулар сага кызыктуу?» Жок, мага кызыксыз, бирок апам менен отурган мага кызыктуу. Бирок азыр мен дагы ай сайын барып турам. Үйгө барганда апам жок мурдагыдай.